Коеюн мен да. Мына, кудай кааласа, биздин ИКОсубузда, ушу Алмаз эс алуу жайында ушундай сонун ушундай бассейндер ачылып, биздин ИКОсто ушундай Дубай пайда болду, мынандай Дубай пайда болду, кудай кааласа. Мына, эс алуу жайлары, бул бассейндери, чай ичип отура турган сөрүлөрү, бул жакта кабиналары, балдар ойночу батуттар, мороженое жеп отурчу жайлар. Мына, торговый центр экен бул, тамак аш, мороженоолорду бере турган. Бул жакта дагы мыймандар отурчу бир 10дон ашык сөрү, кабиналар, кабиналар. Мынанда ишкананын ээси отурат, кудай кааласа, кудай кааласа. Мына, Москвадагы биздин туугандар, икостуктар, биздин ИКОсубузда ушундай аябай сонун ушундай эс алуу жай пайда болду дагы кошумча. Бул жакта биздин спорт залыбыз, түнү күнү иштеген банябыз. Кудай кааласа, биздин ИКОсун өнүгүп атат дегендин эң бир биринчи көрүнүштөрү ушулар деп билейлик. Мына, кудай кааласа, бул жагында эс алуучу жайлар бир, эки, үч, төрт, ал жакта чоң, и бул жакта дагы бир, эки, үч, төрт, беш, ушундай эч нерседен кеми жок кылып, сонун кылып туруп жасап коюптур. Ошо Алиевдердин үй бүлөсүнө, башында турган ошо Урмат инибизге чоң алкыштар, чоң ыраазычылык. Эми ушунча адам келип, ушунча адам тейленип, кудай кааласа, ИКОсубузда ушундай жакшылыктар, иштер болот экен. Жайында Ысык Көлгө барыштын, Дубайга барыштын деле кереги жок болуп калыптыр, кудай кааласа. Өркүндөр өссүн, ушулар насип кылсын ушуларга. Эл көп келсин, пут көп келсин, кут келсин ушул үйлөрдө.